жашы 80-90-ға барып қалған чоң ата менен чоң энеден барып сурашкан экен. Чоң ата, чоң эне, картайып калдыңыздар, жашыңыздар улгайды. Бирок сиздер дагы бир жаштыкка кайткыңыздар келеби? Балалыкты сагынасыздарбы десе, чоң ата менен чоң эне жооп берет. Жок балам. Биз жаштыкты сагынбадык. Балалыкка кайткыбыз келбейт. Бирок балдарыбыздын жаштыгын сагындык деп. Эмнеге десе анткени балдарыбыз жаш кезинде биз жумуштан келсек, биз базардан келсек, ата, апа келдиңби деп жүгүрүп чыгып эшикти ачат эле. Биз сени күттүк, биз сени сагындык деп биздин мойнубузга эркелеп, минип алып кыйнайт эле. Биз ошондо балдарыбыздын эркелигинен рахат алып, чарчообуз жазылат эле дейт. Азырчы десе, азыр балдарым үйлөнүп, бөлүнүп кеткен. Кыздарым дагы турмушка чыгып, алардын дагы үй бүлөсү башка. А бирок мен дагы эле эшикти карап отурам, кайсыл балам эркелеп, ата, апа деп кирип келет деп. Мен балдарымды ардайып, жаштыгында кандай сүйүп күтөм деген экен. Мына ошондой бүгүнкү күндү дагы урматтуу эки жаш, сиздер жарык дүйнөгө жаралгандан баштап ата эне күткөн. Ак сүтүн берип, алдыйын айтып, апалар күткөн. Алыстан молдо чакырып, кулагыңыздарга жарашыктуу ысым койдуруп, азан айттырып, ушулардын жакшы күнүн көрсөн деп аталар күткөн туугандар. Ошол күткөн күндөргө жетип отурабыз. Жеткиргениге шүгүр. 2 жаштын тоюна биз дагы насип этип катышып, 2 жашка ак бата берип калганыбызга шүгүр. Биз дагы той кылайлы деп кол чаптырбайбы, коноктор келиңиздер,